Амана интернетке киргенде ал жерде бир суроо жаз. Өткөндө студенттерибиз сонун бир эме кылышты. Араб тилинин күнүнө сцена коюп туруп ошол жерде бирөө айтып сурат. Эң чоң аалым ким билесиң бул дүйнөдө десе, билем деп тур. Ким десе, Шейх Google деди. Dünyanın en çok alımı kim? Şeyh El-Allama Google. Ama sen hazır alımdan surabay kaldın. Sen degen atı zatı belgili olgan alımdan surabay kaldın. Sen de kolunda, çöntөгүңдө bir şeyhin var senin. Ustazın, allaman, pirin oşol senin. Piring. Bir nerse olsa da aynen ayın Google deysin. Bul emne eken deysin. Valla şunda olup kaldık. Birok bul öte korkunçlu nerse. Google'da açıkla. Google'da açıkanda men sizlerge aytayım mı? Kimden akçası göbürök bolsa Google oşonun oyunun oynayt. Düşünüktü mü? Mene söylemiş oldasın mı? Kimnin akçası göbürök bolsa bir masale жазганда o senin palçiklerin, bir masale жазганда palçiklerin. Daro kimdin жооу чыгат? Çöntөгү эмне болгон? Калын болгондун жооу чыгат. А kimdin çöntөгү калын азыркы учурда Ahli Sunnat val Cemaat жолун кармабагандардын çöntөгү өтө толуп кеткен. Düşünüktü. Ahli Sunnat val Cemaat Peygamberimiz aytkan, İslam dini garip geldi. İslam dini garip çaylat, İslam dini garip kaytat deydi. Garip degen söz. Anın iyisi bolboy, baykuştay ortaga çıkıp, baykuştay jayılıp turup, baykuştay ketet deydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Jetim da. Şodasın da dinimiz başkaça aytkanda jetim siyaktı deydi. Albatta Allah Taala dindi jetkiret. Ayağını için jetkiret. Birok emi. Hakikatta жүргөндөр ошондой болот да. Din düşmanları bilet kimnin koluna görüp akça karmatıştı. Oşulor akçаны karmatıp turup, alların çöntөгүн толтуруп turup, işingdi kıl deydi, oşulorun kol menen dindi buzuşat. Düşünüktü mü? Oşon üçün sen Google'ga girip turup, kaysi dini bir suro jaza turgan bolsoň, saga номер 1 жооп ошол жерде Ahli Sunnat val Cemaat болбогондору жообу чыгат. Түшүнүктүүбү? Эгерде ошончолук жоопту алам десең, 2-3 страницага өт ошол жерде чыгып калышы мүмкүн. Алда бир ыктымал маселеси бар. Туугандар, мен практикадан сүйлөп атам, тажрыйбадан сүйлөп. Түшүнүктүүбү? Мен могу жерде жөн эле сүйлөгөн жерим жок, тажрыйбадан сүйлөп атам. Эмне биз Шейх Google'га эмне барбайбыз? Бизде кээ бир учурда киребиз ал жерге дагы. Ооба. Бирок киргенде ишенгиле. Кирген учурда ошол жерге 99% мен кантип кайтам? Орусча айтмакчы. Разочарован. Ошол шейхтен. Түшүнүктүүбү? Google туура маалымат бербейт дин маселеси боюнча. Айрым сайттар болбосо, ал түшүнүктүү. Айрым сайттар болбосо, бар, ооба. Айрым сайттар бар, алымдардын сайты бар, ал башка маселе. Мен жалпы айтатам. А сен айрым сайтка кирбейсиң да. Туурабы? Келдиң Google'да эмне болсо, эң биринчи кайсы чыккан болсо, ошонун базасында, ошол экен дейсиң. Ал жетишпегенсип сен алып туруп ошону өзүңдү Шейх Google'дун шакирти катары дагы позицияга бармайсың анан. Мен билем. WhatsApp'ка дароо, copy paste жибер. Бүттү маселе. Эмне болду? Жаңылыш туура эмес бир маалыматтын баштоочусу башатын ортого салган бирөө болуп калдың дагы, сага күнөө катары жетиштүү болот ошол нерсе. Кыяматта күнөө катары жетиштүү болот. Билесиңби бул кайсы хадиске келет? Адам баласына күнөө катары уккан нерсесин ойлой ооз менен сүйлөгөнү жетиштүү деген хадис бар. Адам баласына күнөө катары, вообще күнөө кылбай эле кой. Бул эмне деген сөз? Такыр күнөө кылба. Периште бол, бирок тозокко кирүүң үчүн бир амал сага жетиштүү деген сөз. Такыр күнөө кылба. Периште бол, бирок бир амал тозокко кирүүң үчүн жетиштүү болот. Кайсы дегенде, кулагың уккан ар бир нерсени ылгабай, тандабай оозуң менен сүйлөп берүү. Günөө катары жетиштүү. WhatsApp'та ошого керет, Facebook'тагы поделиться дагы ошого керет туган. Түшүнүктүүбү? Facebook'тагы поделиться түзмө-түз бул хадиске амал болуп эсептелет. Ойлонбой эле поделиться кыласың. Түшүнүктүүбү?
Ошон үчүн Facebook, WhatsApp, Instagram, баланча пыстанча. Акылды иштетип буларды колдонолу. Макулбу?